Скорпион атайын багыттагы аскер бөлүгү Кыргыз Республикасынын куралдуу күчтөрүнүн элиталык күч түзүмү болуп эсептелет. Алгач 1994 жылдын 30 мартында Кыргыз Республикасынын коргоо министринин буйругунун негизинде башчысы өлкөбүзгө таанымал аскердик кол кармашып урушуунун чебери полковник Станислав Холодков болгон атайын багыттагы рота түзүлгөн. Бригаданын алгачкы тарыхый жолу ушул күндөн башталган. 1995 жылы атайын багыттагы отряд бир айлык атайын жыйынды ийгиликтүү өтүп, атайын багыттагы батальон болуп өзгөртүлгөн. Ошол жылдары Афганистан жана Тажикстан окуяларында жогорку көчүрмөн тажрыйбага ээ болгон жана көчүрмөн жагдайларда олуттуу чечим кабыл алууга көнүккөн батальондун офицерлери атайын багытчыларды даярдоого толугу менен киришишкен. 1996 жылы сентябрь айында аскер бөлүктүн командири болуп полковник Жуманалиев Тимур Төлөневич дайындалган. Ушул жылдын декабрь айында атайын багыттагы отряд өзүнчө атайын багыттагы Скорпион батальону болуп өзгөртүлгөн. 1997 жылдын апрель айында аскер бөлүккө полковник Темиров Артур Маратович командир болуп дайындалган. 1999-2000 жылдары атайын багыттагы отряд Баткен окуясында аскердик операцияны кынтыксыз жогорку деңгээлде жүргүзүшкөн. Атайын багытчылар өлкөбүздүн күчтүк жергесине күтүүсүз кирип келген террористтердин изин кайтарышкан. Атайын багытчылар душмандын ооругуна капысынан аларга билимдей пайда болуп, алардын чегинүү жолун тосуп, курчоого алышкан. Курчоого алынган душмандын чоң отряды жок кылынган. Кармашта көргөзгөн кайраттуулугу жана тайманбастыгы үчүн Скорпиондун 33 аскер кызматкери ведомстволук жана мамлекеттик сыйлыктар менен сыйланышкан. Тилекке каршы көчүрмөн тапшырманы аткаруу жоготуусуз болгон жок. Ата журт алдында ыйык милдетти аткарууда кенже лейтенант Эрмеков Шайырбек жана кенже сержант Мухаммед уулу Улан бул дүйнө менен кош айтышышкан. Баатырларга каза болгондон кийин эрдик медали ыйгарылган. Алардын аттары аскердик бөлүктүн тизмесине ташка тамга баскандай түбөлүккө киргизилген. 2000 жылдан 2003 жылга чейин атактуу бригаданын командирлери полковник Дононбаев Акылбек Шимеевич, генерал-майор Алымкожоев Асанбек Тургунбаевич, полковник Субанкулов Илязбек Токтогулович ардактуу кызмат өтөп кетишкен. 2002 окуу жылынын жыйынтыгы боюнча бригада коргоо министринин мыкты аскер бөлүгү наамын алган. Мыкты аскер бөлүгү наамы 2003 жылы дагы аскердик бөлүктө калган. Ушул эле жылдын август айында ошол убактагы аскердик бөлүктүн командири генерал-лейтенант Өмүралиев Таалайбек Барктабасовичтин кол алдында Торугар ташуусунда террорчулар түзүмдөрүнө каршы бирге аракеттенүү 2003 машыгуусу Шанхай уюштуруу кызматташтык өлкөлөрүнүн куралдуу күчтөрү менен биргеликте өткөн. 2005 жылдын апрель айында Тажикстан Республикасында болгон ЧЕК 2005 биргелешкен окуусуна полковник Тупаев Эмилбек Рысбековичтин командачылыгы алдында бригаданын өз курамы катышкан. 2007 жылдан 2010 жылдын апрелине чейин атайын багыттагы бригаданын командирлери полковник Абдыкалыков Жамбогот Тургунбаевич, полковник Икрамов Искендер Каламдарович, полковник Буланов Азамкан Шакыевич болуп кызмат кылышкан. Скорпиондун өздүк курамы өзүнүн күчүнүн жана согуштук даярдыгын кайрадан 2010 жылдын июнь айында көргөзүштү. Кыргызстан үчүн кооптуу мүнөттөр болуп жаткан учурда биздин өздүк курам мекендин тынчтыгын өзүлөрүнүн жанынан өйдө коюп, элдерди октон жана өлүмдөн коргошту. 2010 жылы жайында генерал-майор Тердикбаев Эрлис Жекшеновичтин кол алдында алгачкылардан болуп биздин өздүк курам Ош шаарындагы массалык башаламандыктын алдын алуу жана гуманитардык жардамды коштоо, шаардын стратегиялык, мамлекеттик имараттарын коргоого алуу үчүн жөнөтүлгөн. Жана да шаардын аймагында туруктуулукту кармоого зор салымын кошушкан. 2011 жылдын февраль айында
аскери бөлүктүн командири болуп полковник Талипов Талантбек Медербекович дайындалган. Ушул эле жылы бригаданын бириккен тобу Индия куралдуу күчтөрүнүн атайын багыттагы бөлүкчөлөрү менен нускамалачылары болуп биргелешкен окууга катышышты. 2013 жылы аскери бөлүктүн аймагында Кыргызстан америкалык биргелешкен террорчулардын түзүмдөрүнө каршы бирге аракеттенүү окуусуна бригаданын өздүк курамы катышты. Ушул эле жылдын жыйынтыгы менен коргоо министринин мыкты аскердик кошууну көндөрүп алган. 2016 жылдын январь айында Скорпион бригадасына командир болуп полковник Абдибаитов Алмазбек Алымкулович дайындалган. Жүзүргөн даярдык менен аскердик тартиптин жогорку көрсөткүчтөрү үчүн 2017 жылдын жыйынтыгы менен Кыргыз Республикасынын куралдуу күчтөрүнүн генералдык штабынын башчысынын вымпелин алган. Жана ошондой эле 2018 жылдын жыйынтыгы менен бригада Кыргыз Республикасынын куралдуу күчтөрүнүн Кургактагы аскерлеринин кол башчысынын вымпелин алган. 2019 жылдан 2022 жылга чейин аскердик бөлүктүн командири болуп полковник Орозалиев Жанарбек Жолболдуевич, полковник Казаков Уларбек Үсөнович жана полковник Төлтөбаев Максат Расилбекович кызмат өтүшкөн. 2022 жылдын январь айында Казакстанда болгон элдик толкундоолордо аскер бөлүктүн өздүк курамы жамааттык коопсуздукту уюштуруу келишими тармагында тынчтыкты сактоо тапшырмасын жогорку деңгээлде аткарып келишкен. 2022 жылы аскердик бөлүккө командир болуп подполковник Бакалчиев Куштар Кубанычбекович дайындалган. Ушул эле жылдын жыйынтыгы менен атайын багыттагы бригада Кыргыз Республикасынын коргоо министрлигинин мыкты бригада вымпелин алып 2023 жылы дагы ушул наамды катыктуу коргоп алышты. 2022-2023 жылдары болгон Кыргыз-Тажик чек арасындагы куралдуу кагылышууда аскери бөлүктүн өздүк курамы коюлган көчүрмөн тапшырманы так аткарышып, жоготуусуз кайтып келишкен. Ошондой эле бригаданын базасында Индия Республикасы менен биргелешкен Канжар машыгуусу жана ошондой эле Казакстан Республикасы менен Балыкчы шаарында өткөрүлгөн эрдик тактикалык атайын машыгуусу жогорку деңгээлде өткөрүлдү. Тажикстан жана Афганистан окуяларынан ар кандай машыгуулар жана окуулардан күчүрмөн тажрыйба топтогон бригаданын өздүк курамы аны өзүлөрү эле толук билип тим болбостон кийинки муунга дагы үйрөтүп келет. Белгилеп айта кетсек, күчүрмөн даярдыкты кармоо башка суроо. Ал эми анын эң негизгиси болгон бул эч ойлонбостон каражанды канжыгага байлап, өлүмдөн да намысты, эл эркиндигин алдыңкы орунга коюп казатка аттануу. Жигиттин жаны найзанын учунда, кылычтын мейизинде деген сөз атайын багытчылар үчүн жөн гана сөз эмес, жашоосунун негизги түркүктөрүнүн бири. Атайын багыттагы бригадада кызмат кылуу ар бир чыныгы нагыз жигиттин кыялы жана эңсөөсү. Бирок тилекке каршы даңктуу бригадада кызмат өтөө баарын эле буйра бербейт. Атайын багытчылар өзгөчөлөнгөн багыттагы оор мүнөздөгү катаал шарттардагы тапшырмаларды аткарууга дайындыктан өтүшөт. Ал дайындыктан өтүүгө көпчүлүгүнүн физикалык жана моралдык деңгээли туура келбейт. Бул жакта аба десанттык даярдыгы, тоо даярдыгы, инженердик даярдыгы, чуркоо, тартынуу, алыскы аралыктарга курал менен жүрүш жасоо сапаттуу даярдыктар болот. Жана ошондой эле толуп турган билектин күчүнөн сырткары атайын багытчынын аналитикалык ой жүгүртүүсү дагы алдыңкы орунда турат. Ал ар кыл шарттарда туура, ишенимдүү чечим кабыл алууга даяр болуусу шарт. Өзүнүн даярдыгын ар кыл тарапта татыктуу көргөзө алган атайын багытчыга жашыл беретти кийүү жана каруудагы Скорпион белгисин тагуу укугуна ээ болууга атайын комплекстүү сынактан өткөндөн кийин берилет. Дал ошол Скорпион белгиси атайын багытчынын аскердик ишмердүүлүктө чебер экендигинен кабар берип турат. Жылдан жылга бригаданын өздүк курамы өзүлөрүнүн күчүрмөн чеберчилигин көрсөтүүдө. Атайын багыттагы бригада жогорку мүмкүнчүлүктөргө ээ болгон курал-жарактарга, жабдыктарга,
жана аскердик техникаларга ээ болгон. Бригада азыркы замандын талабына ылайык ар кыл тапшырмаларды ар кыл шарттарда кымтыксыз аткарууга даяр.